Кезектеги адилетсиздикке, кезектеги мамлекеттин же болбосо элдин каалоосуна каршы болгон саясаттын натыйжасында жыйналып отурган биздин кезектеги жыйыныбыз болуп отурат ушул жерде. Кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүгүн жарыялаганда дагы дал ушул жерден туруп жарыяланган эле. Дал ушул жерде кылкылдаган эл туруп, мамлекеттин келечегин эл тандап алган болчу. Мындан туп туура 21 жыл баш, 29 жыл баштакы болгон окуя. Эми бул кечээки шайлоолор боюнча мен эртең менен кайрылуумда билдирдим. Бул шайлоо соңку мезгилдеги Кыргызстандагы эң ыплас, эң арам, эң мыйзам бузуу жолу менен аябай жаман. Эгерде чындыгында элдин каалоосу менен, элдин тандоосу менен шайлоо өткөрө турган болсо, менин жеке сунушумду кааласаңыздар, менин көз карашым ушундай: шайлоонун бүтүндөй жыйынтыгын жокко чыгарыш керек дагы, жаңы шайлоо жарыяланыш керек. Биздин алдыбызга койгон максатыбыз дагы ошол, күрөшүбүз дагы ошол. Эгерде бул бийлик миллиондогон биздин жарандардын каалоосун жерге тепкилеп, өзүнүн каалаганындай кылып, мен мындан бир жыл башта, 19-жылы күздө айттым эле, бир энеден, бир атадан туулган үч партияны алып келатат деп, көзүңөрдү ачкыла, айланайын кыргыздар деп. Күнөө баарыбызда бар. Неге? Мына ушул бийлик тараптагы эмес, бийлик менен каршы күрөшө тургандар да ыдырап, баштарын бириктире албай койгон шордуу кыргызбыз биз. Ар бири кокту колоттон кочкор чыгарган кыргызбыз биз. Эл биримдикте болуш керек эле. Эр муштумдай түйүлүшү керек эле. Бирок ачык айталы, саясатчылардын дагы койнундагы котур таштары бириктирген жок бизди. Биз муштумдай түйүлмөйүнчө дайым бийликтин жеми болуп келебиз. Көзүбүздү ачышыбыз керек, ойлонушубуз керек, толгонушубуз керек. Мына ушул канчалаган акча менен сатып алган Жогорку Кеңеш, мен сиздерге айтайын, эч качан кыргыз кызыкчылыгына кызмат кылбайт. Бул Жогорку Кеңеш өздөрү каалап, эгерде Жээнбеков бүт баарына бирдей шартты түзүп бердик деген болсо, мен жарыялаганым ушул Бишкекте, терең жаңылышат. Өтө терең. Мына башкы прокуратура тарабынан канча кылмыш иши козголду. Ким жаза тартты? Эч ким тарткан жок. 500 миң, жарым миллион кыргыз калкы көчмөн эл да деп мыйыгынан күлүп отурат. Биз көчмөн эмеспиз, көчмөн болуп келгенбиз. Бирок жарым миллион шайлоочу тебеленди тепсенди болуп, көрүнгөн жерге алып барып, биздин Бишкек шаарына толуп кетти мына. Бишкек гуманитардык университетин көрдүңүздөр өзүңүздөр видеодон. Кайдан келген азаматтар ушул жерден добуш беришти. Булардын баарын биз айтып келбедик беле, деп келбедик беле? Ошондуктан биздин Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын туруктуу позициясы ушул. Эгерде Жогорку Кеңештин кечээки өткөн шайлоосун жокко чыгарабыз деген болсо, биз эки колдоп колдойбуз. Эгерде жокко чыгарбай, мына өтө жаман мыйзам бузууларды, сатып алууларды көз жумуп, ошого тийиштүү болгон инсандарды жазалабай турган болсо, анда бул бийликтин мындан ары карай Кыргызстанда бийлик жүргүзүүгө моралдык, конституциялык укугу жок деп тааныйбыз. Биздин позициябыз ушундай. Урматтуу кыргызстандыктар, бишкектиктер, кызы чуу калтырбайлы. Кызы чуу калтырбайлы. Биз аябагандай чоң тартиптүүлүктү, ыймандуулукту көрсөтөлү. Биз үчүн мыйзамдуулук, Кыргызстандагы тазалык биринчи кезекте турат. Караңыздар, Москва шаарында 700 миңге жакын кыргыз бар. 700 миң кыргыздын бүтүндөй конституциялык укугу тебеленип, болгону 5 миңге жакын кыргыз кириптир. Бийликтин бутагы эл деген, бийликтин булагы эл деген сезим кайда калды? Бул эмне деген сезим? Эмне үчүн кээ бир азаматтар келип, өздөрүнүн турган жеринен паспортунан таап, өздөрүнүн тизмесин таппай калып атат? Мына өткөн шайлоо арам шайлоо. Бул мыйзамдуу шайлоо эмес. Бул шайлоо эмес. Бул кыргыз элинин каалоосу эмес. Ошондуктан мындан ары карай кандай чечим кабыл алабыз? Урматтуу кыргызстандыктар, жайбаракат олтуруп, бирок. Бирок чечкиндүүлүк менен, майтарылбас эркибиз менен, чындыкты көксөгөн көкүрөгүбүз менен чыдамкайлыкты көрсөтүп, өзүбүздүн адамдык укугубузду кайрадан колубузга кайтарып алганга жетишибиз керек. Биздин чечим ушул. Жашасын эгемен кыргыз мамлекети, жашасын эч качан чөгөлөбөгөн, эч кимдин көзүн карабаган, бирөөнүн алдында мөлтүрөбөгөн кыргыз эли! Бар болуңуздар! Азыр кетпей туруңуз. Бул жерде ар бир нерсе ирети менен жүрүш керек. Бул жерде турган коомдук уюмдардын жетекчилери.